Arwaňyzlar, hormatly görüşçüler, sizler menen gayradan Arça Media YouTube kanalı. Bugünkü biziň konugybyz mamlekettik saýasat talduo борборунун жетекчиси, белгилүү политолог Almas Tajbay. Саламатсызбы? Almas Mirza, мына 3-октябрда Жогорку Кеңеште укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитеттин отуруму болду. Бул отурумда коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүү киргизилди да. Киргизүүнүн биринчи окууга каралып, бул колдоо тапты. Мына бүгүнкү сөз ушул жөнүндө болсо деп турабыз. Деги эле бул мыйзамдын өзгөчөлүгү эмнеде? Үн чыкпай атат, урматтуу көрүүчүлөр. И чыкты эми. Yani bu emniyet degen mizam, bu mizam birinciden avtoritarlık rejimlerdi bekitü boyunca yardım bergen mizam bolat da avtoritarlık rejimde dünya yüzünde etatçılık ülkede kovat her bir yarandın baskan cürümü turmusun kolga alı boyunca kontrol yapıcı. Oşanda bir yerde oldu hem degiler жалпы жарандар эмес ошонун ичинен мамлекеттик эмес уюмдар анын ичинде жана коммерциялык эмес уюмдардын үч формасы бар. 18 формасынан үч формасы алынып атат. Бул коомдук фонддор, уюмдар жана коомдук бирикмелер боюнча ошолорго мындай конституциянын беренеси боюнча мисалы 24 конституция беренеси болду дискриминация кодолого каршы ошондой мыйзам алып атат да биздин конституцияда жана корголгон дискриминация болбош керек деген ошондой дискриминациялык деп көбүнчө жарандык коом ошол эле мамлекеттик эмес уюмдар өздөрүнүн арыздарында суроолорунда ошону айтып атат. Бул дискриминациялык кодоло кандай бир басмырлоо мыйзам депчи. Бул ошондой болуп атат. Анан ушул мыйзам көп конституциялык нормаларды кандай бир басмырлоо кылып атат да конституциянын нормаларын дагы бузуп атат. Өзгөчөлүгү деп айтып атпайсызбы? Ошо бул жанагы авторитардык режимди күчөткөн ошол жерде бийлик болгон. Өзгөчө бийлик дегенде мындай бийликке жакпагандар, мамлекеттик органдарга жакпагандар, мисалы эми баягы мамлекеттик эмес уюмдар көбүнчөсүндө жемкорлукка каршы сабатсыз башкаруу боюнча биздин чиновниктердичи сабатсыз чечимдерди алган, бышпаган чечимдерди алган дагы өзүнүн нааразычылыгын айтса, ошолорго кандай бир саясий куугунтук катары киргизип атат. Ошол эле берелерине өзгөрүүлөрүнө жаза кодегинде, кылмыш жаза кодегинде да кодекстерге да киргизип атат. Мисалы 5 жылдан 10 жылга чейин кесилип кетет. Бул аябай катуу нерсе камалып атат. Ошон үчүн жанагы айтып кеткендей эле көп мыйзамдар бузулуп атат. Ошону менен мындай демократиялык жакта шартта түзүлгөн биздин конституциянын биринчи экинчи беренесинде айтылган демократия боюнча таптакыр карама каршы болуп атат да бул мыйзамчы эгер ушундай алып калса. Мындай баягы айтып атат ажыдарды мыйзам депчи коомчулукчу. Андай эмес болсо ого терден мамлекеттик эмес уюмдарга кайта шарт түзүп бериш керек. Анткени мен ушул убакка чейин деле көп кысымдар бар да мисалы мамлекет дискриминациялык жана нормалар бар 21-жылды кабыл алган Райымкулов мырзанын мененчи ошондой эле мыйзамдар көп да ошолорду алып салыш керек. Анан бул жерде бүгүн талкуулап жүргөндө Жогорку Кеңеште биринчиден экинчи окуусуна өттү. Биринчи окуу менен эле кабыл алабыз деп кээ бир депутаттар айтышты, бирок көбүнчө депутаттар ошол жерде экинчи окууга жылдыраа эле көп келишпештиктер бар жана мыйзамга же болбосо жана конституциянын нормаларына карама каршы келгендер. Өкмөт жагынан дагы айтышты биз каршы эмес, бирок кандай бир биз жактан дагы кандай бир
korkunçlar dağı payda olsun mümkün дегендерди айтышты, өздөрүнүн эмелерин дагы беришти, макамалар эмелерин маалыматтарын дагы чошуу боюнча. Ошондой талкуу жүргүздү. Эми жарандык коомдон эки эле адамды кичине сөз сүйлөгөнгө айтып калышты. Ошо кооп эме коркунучтарды дагы айтып белгилеп кетишчи да. Ошо менен дагы бир жолу айтып атам. Бул демократияга же болбосо жанагы адам укугу конституцияда жазылган адам укугунун эркиндиктерине кандай бир коркунуч келтирген мыйзам болуп калат да. Бирок Ушул башкача жагы. ошол эле мезгилде бул жерде демилгечилер Надира Норматова дагы белгилеп өттү. Бул мыйзам кыргыз мамлекети үчүн аба менен суудай зарыл экендигин айтты. Ошол эле мезгилде бул мыйзам долбооруна авторлаш болобуз деген элдин үнүн айтабыз, элдин кызыкчылыгын коргойбуз деген эл өкүлдөрүнөн 20 адам ага авторлаш болуп атат. Ошол эле мезгилде жарандык коомдун өкүлдөрү ага каршы болуп атат. Кимисине ишенебиз биз? Жөнөкөй журналисттер элге эмне деп жеткиребиз? Ошо 20 ашык өкүл түртүп аткан темирдей тартип орнойт деп чуркап аткан авторлордун сөзүнө ишенебизби? Элдин атынан шайланып келип жогорку кеңеште отурган же болбосо бул жакта турган жарандык коомдун айтканына ишенебизби? Эми биринчиден бул жерде ошо андан мурун жанагы демирчилер 37 болчу да башынан. Калгандары чыгып калып 20 калып калды. Аттиң менен көбүнчө биздин урматтуу жогорку кеңештеги депутаттар мындай бул мыйзам өзүнүн жана электорат деп коет ошолорго каршы болуп калышы мүмкүн. Анан алар мындай катуу сурап коюшу мүмкүн да кийинки шайлоого келгенде. Мисалы өз убагында жанагы биз айтып кеткендей эки депутат кабыл алган да массалык маалымат каражаттарга каршы Асилбаев айым депутат анан Райымкулов жана айтып кеткен кошумча мамлекеттик эмес уюмдарга маалымат берүү боюнчачы. Эми алар ошо алар да катышкан ушул 7-нчи чакыруугачы, бирок өтпөй калышты. Анан жанагы ошону түшүнүп көбүнчөсү жана баш тартышты да бул мыйзамда. Бул бир. Анан эми бүгүн ошо жазылган айтылган маалымат берилгендерде Норматова айым өзүнүн кандай бир сүйлөө сөздөрүндө эч бир далилдерди келтирген жок. Ошонун баары көбүнчөсү баягы манипуляция болуп кичине туура тайбайт да мына 30 жылдын ичинден кандай бир мамлекетибиздин кандай бир жаманчылыгы алып келгенине жетишпештигине баары инфосектор кыскача айтканда күнөөлүү экен. Анын алдына айтып кетсек пропагандисттик бир жактуу видеону тасманы көргөзүштү. Ал орустардан кабыл алып койгон. Бул дагы кандай пропагандисттик бир жактуу маалымат берип жанан бизде мамлекет дайыма эле өзүнүн ресурс менен жана мамлекеттик массалык каражаттар менен ушул жарандык коомду кандай бир басмырлоо менен эле иш аракет кылып атат. Бул ошого таянып атышат да. Анан бизде инкылап болобу, үч инкылап кандай бир зомбулуктардын баары жанагы НПО чет өлкөдөн каржылаган деп айтып атышат. Анан саясат таануу саясат окумушта биз айтаар элек андай маалымат жалган маалымат. 30 жылында бир дагы ошо же тынчыл деп айта алышпы же бир дагы жарандык коомдо иштеген сот өкүмү менен жанагындай эмелерге чакырылган эмес, жоопкерчиликкечи. Демек жанагындай төңкөрүштөр болуп атканы төңкөрүштөр болот. Бул саясий күчтөр болот. Бул саясатчылар саясат аралашып саясат менен кылгандар ошолор үгүттөп жанагындай үч инкылапка келип атат. Бул НПОнун эч бир тиешеси жок. НПО болсо өздөрүнүн тиги максаттык топтор деп коет, максаттык топтордун кызыкчылыгы. Эми ар бир чөйрөдө иштейт да. Ошону
Өздөрүн чөйрөдөн иштеп аткан ар бир максат топторунун укугун, талабын мамлекеттик органдар менен мамлекеттин астында, бийликтин астында талабын ишке ашырганга күрөшөт да, чын эле баягы кызыкчылыктар үчүн. Ошондуктан буну алып кеткенде мындай жалпысынан алганда эл аралык мамилелер боюнча биз билебиз дүйнө жүзү азыр экиге бөлүнүп бир полярдык дүйнө деп Орусиянын концепциясы бар. Булар болсо батышка жана Америка Кошмо Штатка каршы. Мындай айтканда авторитардык режимдер менен демократиялык өнүккөн мамлекеттер аралашып урушуп атат. Эми биз болсо эмне үчүн ушул жанагы айтып кеткен эл аралык мамиле боюнча саясат геосаясатка байланыштырсак бул мыйзам. Биз мурдакы Совет Союзунда колониядан баягы илгерки колония Орусиянын колониясына кирип анан советтер доорунда жашаганда ар бир кыргыз мамлекети ошо СССР убагында эле Кремлде карап башыбыз Кремлде карачы. Анан мына акыркы ушул келген Путин бийликке келгенден баштап ошо мамлекеттерди өз алдынан кое бербей мурдакы колониялык же ошо мурдакы СССР Советтик Союз доорундагы мамлекеттерди кое бербей колунан кармап калыш керек. Керек болсо мына Украинада да кол басып кайтарам деген азыр күрөш болуп атат. Ошого карата биздин мамлекет эми кандай бир коопсуздугуна коркуп, бийликтерге коркуп кандай бир ушундай мыйзамды кабыл алганго муктаж болуп атат да. Анткени менен коркунуч бар Орусиядан кандай бир басым кылып экономикалык жактан эгерде түз агрессия кылбаса дагы кандай экономикалык жактан басым кылып же болбосо биздин ишмер мигранттарга жана шарт түзүп бербей деп бул ушу мыйзам чыгарып койгондо мына 15-16-ларында Путин менен авторитардык режимдер Путин менен анан Лукашенколор келип атат биздин өлкөгө. Ошого карата буну дагы мындай белги катары көргөзүп атат. Биз силер мененбиз. Авторитардык режим Орусия менен биргебиз. Биз батышка каршыбыз. Ошон үчүн ушундай мыйзамды чыгарып атабыз. Сиздердин жанагы өз убагында 12-14 жылы кабыл алган эл аралык тынчыл деген окшош, бирок тынчыл менен өкүлчүлүгү бул синоним филология боюнчачы. Сиз дагы билесиз, бул жакшы айырмасы жок, тигиндей кылып койсо дагы бул синоним сөздөр. Ошондой кылып окшоштуруп алып атабыз депчи. Анан кошуна коңшуларды деле ошондой тыюу салынган, мисалы Казакстан да, бирок алардыкы болсо мындай жеңил деген биздин баягы Райымкулов айтканы кошумча маалымат сыяктуу эле, бирок анын ичиндеги ар бир жарандын канча мисалы акча маанай алганын белгиси жок, же жалпы эле канча бир жылдык киреше келип атат, сарпташ алат деген маалымат бербейт Казакстанда. Мисалы биздики андан дагы кыйын болуп атат. Бул Мисалы жерде ошо Демилгечайым депутат Надира Нарматова мындай деп белгилеп өттү да өз сөзүндө. Мындай мыйзам өнүккөн демократиялык өлкөлөрдө, демократиянын сап башында турган Америкада дагы бул мыйзам кабыл алгандыгын баса белгиледи да. Бул канчалык чындыкка жакын? бул Эгер таптакыр Америкада теория. ушундай мыйзам кабыл алынганбы? 1938 Кабыл алынган, жылы. бирок бул лобби катары кабыл алынган. 38-жылы коммунисттик партияларга, идеяларга же фашисттик идеяларга каршы алынган. Аларда ошол убакта мындай өздөрүнүн коопсуздугуна коркунуч болгон. Анткени менен жанагы нацизм идеяларын таркатыш үчүн куугунтук кылып ошого алып барган пропагандага каршы анан ошол жакта башка мамлекеттин ошо өзүнүн идеясын алып барган жакка жөн эле каттанып коюш керек. Анан өзү алар өзгөрүү дагы киргизген 64-жылы. Бул жакшы депутаттар билесиз айтып кетти ал жөнүндө дагы. Бул эки башка асман менен жердей мыйзам. Бизде мисалы ошо коопсуздук боюнча башка эле ошо мамлекеттик эмес уюмдар 96-жылкы башка дагы мыйзамдарда баары коопсуздук камтылган. Бул жердечи. Анан Орусияда болсо бул демократияга каршы же болбосо адам укуктарына бизде Бириккен Улуттар Уюмунун алдынан алынган мыйзамдарга эл аралык
мыйзамдарга да каршы келет да. Эгерде ошондой болсо, мисалы Америкада болсо, макул болот эле, эч ким каршы чыкпайт эле. Бул Орусиянын аналык катары алынганда, а Орусиянын жанагы чет өлкөлүк тынчыл деген бул Америкалык чет өлкөлүк тынчыл менен жер менен асмандай. Бул башка, бул манипуляция кылбаш керек. Алардыкы башкача, анан көбүнчөсү алар жанагы ошол менен акыркы жолдору жанагы Орусиянын тынчылдарын кармашпадыбы? Алар баягы регистрация кылбайт, жанагы ишти алып барган үчүн Америка Кошмо Штаттарына кесилип, анан кайтарылган да, тиги кайта берилген ошондой тынчылдар, шпиондорчу ошондой болгон, ошо мыйзам каралып же бизде бул жарандык коомго алып барып атпайбы? Тигилер болсо мамлекеттердин таасирине каршы алып барылат да. Ошон үчүн эми бул жөнүндө салыштырма туура эмес. Бирок ошол эле мезгилде демилгечилерден дагы бир жүйө келтирип өтүштү. Алар айтып атат, мына канча айдан бери коомдук талкууга коюлду, качантан бери бул жөнүндө социалдык тармактарда, интернеттерде талкууланып келе жатат. Бирок жарандык коомдон же болбосо каршы чыккан депутаттардан бир да сунуш келип бизге түшкөн жок. Момун жер момундай болуп калыптыр, ушул жерди мындай кылалы деген сунуш бир да жолу бизге берилбеди деген жүйөлөрдү келтирип атат да. Эми бүгүн деле ошо депутат бир комитеттин мүчөсү айтпадыбы? Жок, андай ал туура эмес деп. Назира Нарматова айымдын сөзүнө туура эмес деп маалымат жалган дегендей кылып айтып койду. Анткени мен биз билебиз, Адилет клиникасы, башка уюмдар, ошолор өздөрүн кандай бир каршылыгын беришкен да, эми баягы сунуш катары жеңилдетчү. Бул анан эч ким берген эмес дегенде деле туура эмес. Анан мен айтам да, негизги мыйзам чыгаруудачы жанагындай маалыматка боюнча билдирүүлөрдү жасаганда бул изилдөөлөр жүргүзүш керек. Ар бир жанагы айтылган сөздөрүнө ошо карама каршы келбеш керек, биринчиден мыйзамга. Экинчиден ошондой жанагындай күнөөлөп атпайбы? Баардык кандай бир жамандык болгон, башаламан болгон баары эл колдорунун баары эле акча сарптап эле жанагы көчөгө чыгарган дегенчи. Анын баары туура эмес. Албетте, бул мыйзам биринчиден жана адам укугун коргогон уюмдарга каршы болот. Анан бирде айтып атпайбы, социалдык жана экономикалык же башка кайрымдуулук фонддорго тиешеси жок депчи. Тиешеси бар. Анткени мен эгерде көбүнчөсү жанагы кайрылбаганы, бул бизге тийбейт экен деп ишенип алган, жана социалдык жакта, мисалы билим берүү болобу, экологияны боюнча адам укуктары эле карайт депчи мыйзам, бизге тиешелүү жок деп. Эгерде мындай алып көрсөк, мисалы бизде чөйрөлөр көп да, мисалы Бириккен Улуттар эме экология боюнча, эгерде мисалы Таласта же дагы бир башка жакта суу кендерди тапкан компаниялары биздин табиятыбызды бузуп атса, анан эки активист, мисалы бир жараныбыз же болбосо уюмдар, эколог уюмдар бизде көп. Бириккен Улуттар уюмунда астында дагы уюмдар бар биздечи. Анан ошо эки активист чыкса, мына биздин аабызды жанагындай деп чыкса, бул саясат катары карыл атпайбы? Анан ага жактырбаган ошо жанагы экологияны бузган бизнес компаниялар башкы прокуратурага арыздаса же сотко, ошо баланы саясатташтырып атасың деп, бул мыйзамда, ошо Нарматова айымдын мыйзамында саясат деген мындай так жазылбаган аныктамада деп, ошону 5 жылга анан 10 жылга чейин кесип салышы мүмкүн. Ошон үчүн бул мыйзам коркунучтуу. Биздин жана социалдык НПО-лор дейбизби, социалдык мамлекеттик эмес уюмдарга да бул тиешеси бар, же болбосо зомбулукка каршы чыгып атат. Мисалы жанагындай аялдар зомбулукка алып, зордуктап, же болбосо жана мурду кулагын кесип алып, же суицид кылып өлүп өлтүрүп аткандардын баары, мисалы ошого жана кризистик центрлер, кризистик борборлор бар, ошолор
жактан кандай бир өздөрүн жооптор же акцияларын кылса же ошо МВД-нин ички иштер министринин алдында демонстрация чыкса бул дагы саясат болот. Же билим берүү жактала эле. Мисалы билим берүү жактан жол эрежесин сактоо боюнча эми каржылык боюнчачы ошондой эмполор иштесе анан ошол жерде балдар менен же мугалимдер менен ошол жол коопсуздукту сактайлы деп акцияга чыкса анан бирөөгө жакпай калса жанагындай арыз жазып жиберсе бул дагы жанагы билим берүү эмпо иштеп аткандар бул дагы жанагы мыйзамга кирип калышы мүмкүн коркунуч ошондой болот бул жалпы эле укук коргоо органдардыкы эме адам укугун сактаган уюмдар эмес бул жалпы эле баарына ар бир тармак чөйрөдөгү керек болсо экономикалык жактан мисалы кандай бир бизде бизнес ассоциациялар бар экономикалык жактан иштегенчи анан ошолор мисалы кандай бир салыктарды көтөрбөгүлө деп билип атпайбыз мына Дордойдо же Ош базарда кандай бир чыгып атса демек ошо жакта иштеген бизнес ассоциациялары дагы кандай бир ушул мыйзамдын макамына алынып жанагындай куугунтукка пайда түшөт да мындай айтканда кыскача айтканда бул мыйзам ооба силер кыла бергиле кайрымдуулук бирок жанагы активдүү укук бузулуп аткан жөнүндө айтпайсыңар жазбайсыңар унчукпайсыңар өз ишиңерди кыла бергиле бирок мамлекетке каршы чыгыш жанагы биз баягы эркиндик чогулуштаргачы каршы бул конституциянын мыйзам беренесинде болуп атпайбы эми тынч чогулуш боюнча 39-чу беренесичи ошого чыкпайсыңар акцияга чыкпайсыңар деп унчукпай иштей бергиле өз нааразычылыгына кандай бир сунуштарыңар дагы жакпай калса анда дагы мамлекеттик эмес орган мисалы билим берүү тармакта пара-коорчулук менен бирөө кылып атса же мындай мыйзам бузулуп атса ошону жазса дагы ага каршы албетте ошо мамлекеттик эмес уюмга жетекчисине жазып берет башкы прокуратурага анан жанагы жазоо ошондуктан биз коркуп атпайбызбы көбүнчөсү унчукпай калышат сөз эркиндиги бузулуп конституциядагы а көбүнчөсү жабылып кетип калат бул чөйрөдөн жанагындай биздин жарандардын укугун жана социалдык жактан дагы коргоого эч ким калбайт мисалы биз социалдык жанагы акча төлөмдөрү боюнча бизде көп жанагы эми ден соолугу мүмкүнчүлүктөн чектелген адамдардын укугу мисалы ошондой эле ошолордун кызыкчылыгы мисалы пандус болобу же болбосо акчаларын көбөйтүү боюнча жанагындай ата энелерине төлөп берүү ошондой балдардын ата энелерине азыр 8000 төлөп атпайбы э алар дагы ошондо акция кылса бул дагы жакпай калса ошол социалдык коргоо же болбосо министрлигине же болбосо өкмөткө жакпай жана арызданып ошо эмполорду жокко чыгарат да ошондон Азыр коркумуш сиз азыр экономикалык жагына, экологиялык жагына, адам укук жагын боюнча баарын түшүндүрүп айтып бердиңиз. Анан ошол эле мезгилде сөз эркиндиги боюнча биз суроо бердик Надира Нарматовага. Ушул сөз эркиндигине да таасир этип калышы мүмкүнбү сиздин мыйзам дегенде? Жок, бул сөз эркиндигине таптакыр таасир этпейт. Бул жалпыга маалымдоо каражат боюнча мыйзам өзүнчө болуш керек деген жүйөсүн келтирип атат да, бул сөз эркиндигине кандай таасири бар? Сиздин оюңуз? Биздин конституция боюнча 38-чи беренеде сөз эркиндиги аны билдирүү анан андай да мыйзамдарды кандай бир көп эмеси бар бул негизги сөз эркиндиги эми кандай сөз эркиндиги мисалы алып келтирели кандай бир кайрымдуулук кайрымдуулук же болбосо жана социалдык энполор чыгып өз маалыматын берип же болбосо жанагындай акция кылса кылдырбайт туурабы анткени мен митингге катышканга тыюу салынат эгерде катышсаң эле жанагындай акция деп атпайбызбы жана жемкорлук менен аралашкан бул мыйзам ошолорго иштеп атпайбы ошолорго упай топтоп атат да жемкорлук менен же жана сабатсыз иштеген чиновниктер же ошондой министрлерге каршы чыккандар жанагындай арыз берип койсо бул сөз айта албайсың анан мындай да сиздер журналисттер
Menden interviu alsanız, Men misal ошону айтсам, ал мени да анан сизди да журналисттерди жана айыпталып 500 айып пулга түшүрөт же 1000'ге жанагындай бир единица деп коет ошого түшүрөт же болбосо акчаңар жок болсо төлөй албасаңар анда 5 жыл менен 10 жылга кесилип кетет. Бул бизге эмес, ошо массалык маалымат каражат биздин талаабызды чагылдырып койсо жанагындай билим берүү жакта болобу социалдык жактардачы жанагы кайрымдуулук дагы болуп калса иши нааразы бол. Мына биз кайрымдуулук кылып атабыз. Бизде жанагы мамлекет пандустарды түзүш керек эле. Биз ошо пандусту куруп берип атабыз десе, мамлекет жаман турбайбы деп анан кийин ошо мамлекеттик кайсы арызданса анда журналисттер дагы ушул мыйзам менен кандай жоопкерчиликти алып калышыңар мүмкүн да. Анан мындай да биринчиден албетте жетекчилери ошо мамлекеттик эмес уюм. Анан кадыркыдай мисалы мен сизге маалымат бере албай калам да. Мен корком. Анан сиз дагы коркосуз алганда. Биринчи мен корком. Силерге ушундай кандай бир өкмөт жагын кемчилигин айтып коюп, айтып койсо мен дагы, сиз болсо башка мыйзам менен чагылдырган үчүн жанагы Асылбаева айымдын жалган маалымат деп жокко чыгарылып анан силер дагы соттойт. Эгерде өз баарында мисалы мен айтып анан мени соттоп мен туура эмес жалган маалымат же акцияларга катышты десе силер болсо ошондой чет өлкөнүн өкүлдүгүн туура эмес маалымат берген үчүн деп анан силерди дагы сөз эркиндиги басмырлоо болуп атпайбы? Түзмө түз. Биринчиден дагы бул мыйзам баарын мындай көргө көмөт да. Бул ошо жана социалдык НПО-лор дагы массалык маалымат каражаты дагы көп. Анан дагы бир мыйзам конституция боюнча мисалы адамдар укугу мыйзамын кабыл алуу бузуу мыйзам жана айтып атпаймынбы беренелерге. Мыйзам кабыл алуу 23-чү берене конституцияда 3-чү пункту андай кабыл албаш керек деген бар да. Ага кепилдик берет мамлекет. Жоопкерчилик тартат дагы башка беренелер боюнчачы. Анан эгерде ушундай мыйзам алса конституция чын эле аткарылса анда жанагы Нармат анан 20 депутаттар ошол мыйзамдын алдында жоопкерчилик ала алабы деген суроолор болуп атат да. Негизи башынан аягына чейин бул конституциянын айтып атпаймынбы биринчи беренеден 65-чи беренесине чейин мыйзам бузулуу ошонун эми баарын айтып кетсек болот. Ошо кээ бир негизгилерди сиздерге чагылдырып кеттик, ошолорго карама каршы келет. Демек бул конституцияга каршы мыйзамды кандай алышат мен таң калып атам. Экинчи окууга жиберип атат да. Ооба, туура. Эми мындай болуп атат да, үчүн темирдей тартиптин орношу үчүн аба менен суудан да зарыл мыйзам экендигинин далилдеп атат да. Бүгүн биринчи окууда жактырылды. Эми сиздин оюңуз кийинки кадамдары кандай болот? Бул Жогорку Кеңештин ары карай бул мыйзамды кабыл алып коебу же артка кайтарышы да мүмкүнбү? Сиздин прогноз жөн гана. Менин оюмча буну кабыл алат. Анткени мен жанагы айтканда геосаясаттын Орусиянын фарватерында жүрөм. Орусиянын кандай бир таасиринде жүрөм. Демек кандайбы мындан дагы албетте экинчи окууга алынды да ошо менен айтылып атат. Экинчи окууга алынды. Экинчи менен үчүнчү окууну бир күндө эле алып коюшат. Же болбосо буну 15'ке чейин Путин жана айтып кеткендей Орусиянын өлкө башчысына чейин келгенге чейин кабыл алып коюшу дагы мүмкүн. Буну кабыл алат. Мүмкүн ушундай жанагы ажыдардык мыйзам түрүндө эмес, ишке мисалы 10 жыл эмес 5 жыл. 5 жылдын ордуна 1 жыл же 3 жыл берип коет да. Ошондой бир кичине өзгөчөлүктөр менен кандай бир ишти алып барганы мен бул түшүнүп атам. Азыр Райымкуловдун мыйзамына чейин түшүп калышы мүмкүн. Кандай бир бизде ошо конституцияда жеке маалымат персоналдык маалымат сыр деп атпайбызбы? Ошо сыр, купуя сырды аныктап алып коюшу мүмкүн.
Mesela şu mamlekette kimes uyumdar dişçi otkan lardın yani aç kanca kim kanca aile alı otan yani ait bütün bir oşaların bağını yazdırıp koyup kanday minimal du nersege alıp gelişi mümkün bırak bari bir kanday bir bu bizden Kırgızstan reputasyonu tümün düşürü otan. Misalı ben alıp getim Birikken Ulusları Uyumunun altında adam hukuk kengeşmesine biz müçü olduk. Ancak ben bayağı eskice bu 20. yıldan kemine Kırgızstan bağı demokratiyaya erkinlik söz menen ушундай үчүнчү инкылап болуп кандай бир жанагындай авторитардык режимди кулатып деген менен ошо менен адам укугунун кеңешмесине киргизчү. Эми элестет эгерде ошо бул жөн эле киргизгене бул экономикалык жактан. Демек биз ошол жакта мүчө болгондо биздин шартыбыз бар. Кыргызстанга чет өлкөдөн келген акчага, донорлорго кандай бир дагы алып келиш үчүн. Анан Кыргызстанда акыркы жылы мамлекеттик эмес уюмдардын саны азайган. Чын эле. Көбүнчөсү баягы адистик эмес болуп калган. Анткени мен бул сектордон көбүнчөсү кетип атышат. Кетип атат. Анткени мен бизде жанагы эл аралык жардам өнүктүрүү боюнча жардам ошо Бириккен Улуттар Уюмунун алдында бизде Кыргызстанда ошондо алып келсек мисалы коопсуздук боюнча укук коргоо органдарга жардам берген UNODC деген уюмдар бар э демократия боюнча иштеген жанагы гендердик теңдикти сактаган зомбулукка каршы Бириккен Улуттар Уюмунун астында биздин офистери бар да көп экология боюнча офистери бар ар кайсы ар кайсы жана социалдык жактан демек ошолордун эгерде ошондой мыйзам кабылданып калса мейли анча жанагындай ажыдардуу нормалар эмес кичинекей эле бир кандай бир минималдуу болуп алып калса анда репутация менен жана акчалар бизге келбей калат а мындай айтканда өкмөт анын баары көбүнчөсү мен жана айтып кетейин мамлекеттик органдарга азайган акчасы эл аралык жана өнүккөн биздин партнерлор мамлекетке бурган ошо акчаны түзмө түз ошондо жана укук коргоодо айтып атпаймынбы мамлекеттик органда социалдык керек болсо парламентке дагы кандай бир муктаж кылып ар бир мамлекеттер ушундай жардам берип атат да бул бизде 23 уюм бар Кыргызстанда эми официалдуу партнерлор бар да өнүктүрүү боюнчачы 23 мамлекет ошо ошолордун жардамы көбүнчөсү мамлекеттик органдарга берип атат демек ошо экономикалык жагынан азайып келет жанагындай көп бизде подушка безопасности деп коет бизде 1/3 жакырчылыкта жашап атпайбы өкмөт статистика официалдык э демек ошолор подушка болуп мындай жардам берип жана элдин начарлап жашап кеткенин билдирбей кандай бир жардам берип аткандар жок болуп калат да же азайып калат азайып калганда коомчулукта ушул мыйзам менен даана жанагындай башамандыктар болушу мүмкүн да бул жанагы коркунучтарды айтып атабыз да жардам келбей калат кылмыштар көбөйөт жана зомбулуктар көбөйүп атканын бул четинен эле көрүп атпайсызбы жанагындай кризистик центрлер же болбосо жана зомбулукка каршы иштеген мамлекеттик эмес уюмдар азайды аларга акча каржылаган азайып калган да азайып калган азайып келатат бул түзмө түз эле ошо мамлекеттик органдарга жардам берип атат демек бул ошо акча каражаты жанагы бизде Бириккен Улуттар Уюмунун адам укук боюнча кеңешиндеги мүчөлүк болгондо биз репутациябыз Кыргыз Республика жоголот анан биздин президент деле батышка барып айтпадыбы жакында Германияга айтпадыбы адам укугун сактап атабыз кепилдик беребиз дегенде анан бул жагынан мындай кабыл алып атса мындай мыйзам анда кандай калпычы болуп калабы биздин өлкөбүз эми баягы бийлик чейин баягы президентке айтпайм бирок кандай калпычы болуп калабы бир жагынан бир колу ачык бир колу кармап бир колунан айтып атат бизде демократиялык конституцияны кармайбыз кепилдик беребиз эркиндик сөз адам укугу эркиндиктерине экинчи жагы менен кысымга алып атат да бул кандай түшүнчө болот ар бир мамлекет башка мамлекеттерди ошо керек болсо Европа биримдигин өнүккөн жардам жана барматап айтпайбы наоборот ушуну алсак өнүккөдө өнүкпөйбүз кайта артка кетебиз анткени мен көпчүлүк жардам
Bu egerlerinde araştırma oldu. Başka memleketler mene. Көпчүлүк айтат бул батыштын жардамы келип атат. Батыштын кандай бир технология, жанагы Бириккен Улуттар уюмдар жана жанагы башка мамлекеттердин акчасы, Америка Кошмо Штаттары болобу, Улуу Британия болобу, эмнешники ар кандай деңгээл, Түркия болобу, бирок ошонун жардамы менен келет. Ошол эле Орусиянын жардамы келип атат. Албетте авторитардык режимдер бере берет. Анан бизде мындай болуп атпайбы? Ошо жана батыш менен согуш болуп атат да. Ким кепилдик бере алат ушул мыйзамды Орустун чалгынчылары иштетип атат. Сонуштан эч ким кепилдик бере албайт. Муну Анан эми келбиштүү. анан жанагы айтып атпайбыз. Эгерде кандай бир батышка же болбосо ошо НПОлордун арасында иштеп атса, бизде мыйзамдар бар. Коопсуздук боюнча УКМК каржы боюнчачы ошолор террористтик боюнча баардык жагы укук коргоо жактан баары ар бир мамлекетке союзунун жылыштары акчалары баары каралып турат. Анан аны сарптаганда туура эмес жана террористтик же болбосо жана зомбулукка акча берип көчөгө чыгарып аны коюп ошо митингдерге ким акча жанагы төңкөрүштөрдө ким акча төлөдү эле ошону эмне үчүн сарпташпайт? Мисалычы аны мамлекетке эмес уюмдар берген эмес да бир дагы далил жок. Жөн эле кур сөз да. Эгерде алар болсо саясий күчтөрдөн келет же жанагы башка мамлекеттерден келет. Ошентип финансалык каражаттар менен жана физикалык адамдарга кандай топторго бул төлөнөдү деп. Аны кайсы эл бул? Ал эмес, бул саясатчылар төлөп атат. Жана колунда бар бизнес менен аралашкан саясатчылар ар бир нерсеге ар бир айтат мен 100 кишини чыгарып берем, камсыз кылып берем деп. Анын баарынын артында акча. Муну биз болсо 2005 жылдан бери байкап келип атабыз. Саясат Bak ушул боюнча идеяларын. Орусиянын каналында так ушул Орусиянын каналында Разноцветные революции в странах СНГ деген иликтөө программасы чыккан. Ошол жерде дагы мындай деп берилип атат да, ошол Грузияда болгон э мурдагы жылдары, кийинки Украина, биздеги болгон ошол инкылаптарды МПО-лор аркылуу Запад Батыш өлкөлөрү каржылап турган деген дагы жүйөлөрдү келтиришкен да. Канчалык чындыкка жакын? Эми сиз өзүңүз айтып атпайсызбы? Бул эмнеге? Батышка каршы могу мыйзамдарчы. Орусиядан алыстабасың бизде болгула деген. Бирдемке болсо жанагындай кандай бир силердин коопсуздугуна же бир санкцияларды киргизип коебуз деген коркутуу Орусия империясын азыркы заманда. Анан жанагы айтып атканым бар бул нарратив, орустардын нарратив. Бул чындыкка туура, бул элди алдап атат. Бул калп. Башынан аягына чейин калпта. Эгер де болсо ар бир Грузиядагы кандай болобу жанагындай акча эч качан мамлекеттик эмес уюмдар муну кылбайт. Анткени алар мыйзамга баш ийет, мыйзам менен конституция менен иш кылып барат. Ошол жерде мыйзам кабыл алган. Дагы бир жолу айтам, ар бир дүйнөдөгү мамлекеттер бул саясий күчтөр кылат. Мисалы ошо Африка деле теңкөрүштөр менен НПОлор кылып атат. Африкада канча болуп атат э ар бир мамлекеттер төңкөрүштөр эмне аны НПОлор Африкада кайсы НПО бар аларды жанагы саясий күчтөр керек болсо ошо башка мамлекеттен каржылаган каржыласа дагы мисалы бизде коркунуч ошо башка мамлекеттен каржылоо келет же Орусиядан же Америка ушундай төңкөрүш кылгылады ал НПО секторду кылбайт бул жөн эле жанагы алдап элди сооротуп бир кандай бул Орусиянын пропагандасына өзүнүн элин кул кылышы үчүн эле бир аракеттер жаман көргөзүп батышты анткени батышта технология батышта өнүгүү эмне үчүн биз кулчулуктан башыбыз бошобой ошо бир эле мамлекетти кучактап калыш керекпиз мисалычы жок албетте саясий жактан кандай бир ошо баалуулуктарды кармайт. Эгерде демократия дедиңби, анда албетте сен эмне авторитардык режимдер менен кучакташмак керек. Анда Жолдошуңуз конституция жөн эле кагаз болуп калат да жазып койгон. Бизде көбүнчөсү эле авторитардык режимдерде же тоталитардык режимдерде өлкөлөрдө тим эле сонун жазылган да.
Alkaraz. Aha. Mesela Ukrayna'yı işgal aşırıp yani demokrasi desem de demokrasi prensiplerini karmaş gerek de. Ha, biz de bu Tabii öncesi tabii. O Troitas sökünüştü. O özlerinin iş saparında bilgi okulları Kırgızistan'da söz erkindiği adam hukuku bağırdığından büyük ıyık turat deyip aytıp durup kayra bulacak da ağa karama karşı mıyzamdardın kabul alınıp atışı bul degen bayağı Kırgız'da azra aytmaksa ayta veret cana kayta veret degen nerseni iş yüzünde dalil de vatkanına ap gelip koyu odatta. O şeyin bu konstitüsyonu biz Kırgızistan konstitüsyonu bunu referandumla el birliği üstünlüğü kılıp kabul algan. He? O şehirde 23'ün birincisinde 3. punktunda yazılgan adam hukuka karşı mıyzam kabul alı tıyı salınattı. Yani bunun bari Demek yana ben sizlerge devam. argümentlerde ayıp ettim. Normalarga dal gelmedi. Yani meyli mokoça olsa da en po sektörü. Bunday yani karama karşı normaya mıyzam baktı mıyzamga çıkan işte karama karşı mıyzam kavul almış gerek. Ama Demek kavul bunday alıp da mıyzamdı kabul alsak, demek bunday mıyzamdı kabul ala turgan bolsok, özübüzdün kabul algan jaňy konstitusiýaga karama karşı iş kılıp atgan bolabyz. o Hazır jönde ha. Akırkı sözüm bolsun, akırkı sorum cevabı olsa, sizge bunda erkin oy bereli, emne de kayrıla dileğiniz de gele komçuluğa, özünüzün kayrılığınız, erkin oyunuz. Men oylogonum biz ayvay mындай korkunç şavalda turabız. Antrenme gelden buğunu alsa oşunda mıydan oşunda kalıbından jaganday bir özgürtü men alsa anda biz demokratiyadan jana konstitusiyada yazılgan ekinci beremelerde birinci beremelerinde mıydan atkalı varalat. Demek ki şu bizlik şu bizim parlament birinciden. Ama ne geldi misal, prezident kabul alıp koysa atkal birlik, meneki birlik. Demokratiyaga balta çağı. Elge açış gerek. Konstitüsiýada işlebet normalar. Biz demokratiýa emesmiz. Biz awtoritardyk rejimden baş ýigiret. Elimiz kulçuluk aylanat. Biz maktanıp jürgen biz eri köçmen sivilizasiýa, köçmen Kırgızlar, erkin söz baş, til kesmeği yok, baş kesmeği var degenlerin bары, Toktogul Akın demokrat degenlerin bары, çok kaçırılır. Oylup, yok sanan bağı oturttaş eldirde bölünçesi. Ahtarıklarda kul bol yani o şehirde kalır, acı o da vayt açıp ayı, acı o, andıpça, başı iş gerek bir istiğinde, tartipke salat degen bar, bu kulçuluk münözü. Kul bolsa birlikte gelgende kanti başkalar da kul kılam dedi. Erkinlik tüsüyügön adam. Oşo demokrati en mınday tatal başkaru. Aga niye gerek? Anday bir sapatlar gerek de demokratiyaga çi. Biz oşo daярдык emespiz. Elibiz ki karılıp ketkende oşo hazır özüňer jakşylap kaysy mamlekette jaşaýsaň. Gelecekte baldaryňa. Adana hukuk kılıp, sayısı yaktan kılıp, anan biz canağı kursaka, materyallık da aldan ket atpayız. Oy, meylem ne olsa şu olsun, benim işim gürü atsa le, kursağım tok olsa le, degen bu kulçuluk münesi. Benim biznesime tiybesi, meylem ne olsa da, ölüp kestiğin ne olsa da, bir yarılıp, yanağında murdu kesi, zombuluklar kılıp, kanday bir zaman okuyalar olsun bu mağa tiyeşelemezsin. Yok. O kadar bu aynan gelip bari tiyet ar bir yaranımızda. Oşan için kanday bir oşu deputat dena 20 deputatlar da oşu yaptı benim mümkün bugün oğu atkanları oşu deputatlar da kayrılgı. Ancak ben sizlerin erkinliğinlerge adam hukukuna jalpy Kırgızstan'dan bu bizdin Kırgız'dan ilgerite gelgen demokratiya, asker demokratiya saktalıp kalan bizdin Kırgız değil, ulutun saktalıp kalan. Bundan beri bu askerlik demokratiya, demokratiya men saktalıp kalan. Oşa mene maktanar. Oşa andan başka biz tolken baylıktan men maktanar. Biz oşa söz erkinlik men maktanıp, oşa Borbor Aziyada kandı tahsil kılavuz. Oşanlıktan, oşa mıydamdı yol verbeyi,
Кайта кайтарып деп ошо депутаттарга мындай жумшак сөздөрүңөр менен айтып көргүлө. Эгерде буну артка кайтара албасак, анда жанагындай жолго түшөбүз да мамлекеттик эмес уюмдар мындай эле начарлап келип атат, мындан дагы жок болот. Демек биздин адамдардын укугун жанагындай окуялардон булуттуу социалдык жактан эч ким коргой албайт. Анткени мамлекет эң эгерде ага эч ким тийишпесе ал жемкорлук менен аралашат, жанагындай сабатсыз башкаруу болот, анан эл ким тепки жейт? Жанагы бийликте эмес, колунда барларда эмес. Жанагы жөнөкөй ар бир жараныбыз ошол мыйзамдан жабыркайт да, мыйзам алып калса жабыркайт. Ошон үчүн ойлонуп кандай бир өзгөрүү сунуштарын айтып коюла. Мүмкүн өтүп кетсе дагы, уттуруп кетсек дагы, ушундай демократияга умтулган жарандарчы, кул болбойм деген, кул эмес, курсакты ойлобогон мындай чынчыл атуулдар болсо, кийинки балдарыңарга ай мен ушинтип айткам, күрөшкөм кандай бир деп өзүңөрдүн уятыңар, мындай намысыңар сактап калгыла деген эле ой. Ошон үчүн Абийир алдында таза болуш керек деген ой да. абийир алдында таза болуш керек. Анткени бул заман өтөт, бул депутаттар өтөт, бул бийлик деле өтөт, эл калат. А бирок биз азыр айтып атпайбыз мына Акаев убагында эмне болду эле, ошол элди башкарган эмне болду эле. Бакиев убагында эки президент болсо үй бүлөлүк башкаруу узурпаттуу болгон депчи. Жаман жакшыларын деле айтып келе жатабыз, бирок ошондой тарыхка калып калат. Анан сенин балаң, сенин ошондой депутат болду беле, анан ошо депутатты ушундай мыйзам алыптырсыңар да, ошондо демократияны көмүп коюпсуңар да, көргөй депчи. Айтканда ким эле сенин атаң, чоң атаң, неберең эмне үчүн бизде Кыргызстанда архивдерди ачылбай жатат? 37-нчи жылкы Казакстан кырып койду э, биздики ачылбай жатат. Анткени мен ошол жерде ошондой эмелер сакталып калган да, ошолордун тукумдарына мындай кандай бир моралдык жактан тийип калабы деп. Ошондой эле болот. Ошон үчүн дагы бир чакырат эле мен баягы мыйзам ченинде биздин ошо өзүңөрдүн жана 20 депутаттарга, анткени шайланган ошо ошо фракцияларга, депутаттарга кайрылып, бул кандай бир долбоорду, мыйзам долбоорду четке кагууга үндөгөнгө кылса жакшы болот. Чоң Ошо рахмат, кыска. Алмаз мырза. Чоң рахмат өзүңүздүн оюңузду менен. Анан Тайпиген мырза айтып атпайбы, эгерде баарыбызга мындай куруучулук керек да, куруштук керек. Эгер де чын эле ушул мыйзам алып калса, анда биз эртерээк ойлонобуз, эмне кылабыз депчи. Азыр бизге дагы мисалы мамлекеттик эмес уюмдарга, жанагы үч формасына аябай ойлонуп атат, эмне кылаарын. Же мамлекеттик органдарга барып иштей албайт. Анткени мен жана чындыкты айтып койсо, мамлекеттик кызматкер боюнча алар айта албайт. Мисалычы, андай жакка иштей албайт. Анткени мен чыдабай бирдемкесин айтып берет. Же болбосо бизнеске барайын десе, бизнесте эч бир эмес. Ошо көбүнчөсү мамлекеттик эмес уюмдар ушундай мыйзам жактан анализ кылып, ушундай өнүгүү боюнча иштерди алып барат. Биргелеп мисалы мамлекеттик орган менен жакшы эмелер дагы бар да, мисалдар. Мисалы ошо мына жакында эле Билимдүү Кыргызстан демилгеси менен мисалы жаңы мыйзам билим берүү жактан кабыл алышты. Бул жакшы да. Жарандык коом менен мамлекеттик орган биргелешип жакшы мыйзам алып койду. Мына заман бак. Ошон менен билим берүү сапаты Кыргызстанда өнүгүп кетер деген мыйзамды алышты. Бул жаман. Ушундай же болбосо жанагы мүмкүнчүлүк чектелген адамдарга мыйзам алышкан 19-жылы конвенция кол койгон. Аны дагы ошо мамлекеттик эмес уюмдар биргелешип, социалдык коргоо министрлиги менен биргелешип кандай бир ошону алып келген да 2019-жылы. Эми мындай фактылар көп. Эмне үчүн эле мамлекеттик эмес уюмдарды кандай бир душман кылып койгон туура эмес? Бул эмеге жана далилсиз айтып аткан бизге далилсиз жалган маалымат берип атат да. Ошондуктан мамлекеттик эмес уюмдар өнүгүш керек. Ого терде тогосо кандай бир жакшы шарт түзбөш керек. Ал мисалы кайрымдуулук фонд менен мыйзам алыш керек албетте.
Şunda uşunda gelmiş nesil olup planı. Mokoçu çokoçu olup olgunlu. Yaranlık kolundu çı bu da atvaramez. Çok rahmat. Çok rahmat. Hurmatlı görüşçüler. Biz menen belgili politolog Almaz Tajıbay boldu. Vaktinizi bölüp genen oy pikir bölüşkөндүгүңүз үчүн чоң рахмат. Биз буюрса буга мыйзам демилгечилеринен дагы ушул Zoom эфирге чакырабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди калтырып, сын пикирлериңиздер болсо комментарийге жазыңыздар. Кайрадан көрүшүнчө сак саламатта туруңуздар. Var Рахмат. olmuşlar.